Ассалам алейкум, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн бир жакшы бир өспүрүм сатууга чыкты. Көк түстө жаныбар. Ден соолугу, баштары да келишкен, туугандар. Бешенелери дөңүрөөк. Тайдын толук көрүнүшү, туугандар. Узундуктарын көргүлө. Көк түстө тай. Кыргыз жылкы, кара байыр, туугандар, порода. Үстү жактарына көргүлө, үстүлөрү дагы плотный. Буттары таза, шиштери жок, туугандар, буттарында. Таза. Төрт буту тең таза. Тайдын баштарын, кабактарын бир көрүп койгула. Жаныбар. Узундуктарына баа бергиле, туугандар. Сындагыла. Улактын аты болот, буюрса. Жамбаш сооруларын көргүлө, жамбаш эттерин. Тайдын эти азыр арыгыраак. Сору жактары дагы кууш сору эмес, мына кенен соорулары да. Буттары, чаткаяктары дагы жакшы. Тайдын жашы 1 жаштан өтүп калган. Кулактары дагы жекшейген. Алды жагынан көрсөтүп коеюн кабактарын. Омуроолору, буттары таза. Мына, туугандар, тай ушул болду. Дареги Аксы район, Кербен шаарында турат тай. Баасы 75 миңге коюлду тайдын. Номерлерин калтырабыз, туугандар, чалып байланышка чыга бересиңер. Тайдын толук көрүнүшү. Узундуктары белдүү тай экен. Курсак баштары чыккан. Ушу менен видеобуз жыйынтыктайбыз, туугандар. Тайга өзүңөр баа берип, кызыккандар номерлерине байланышка чыгып сүйлөшө берсеңер болот, туугандар.